Нурлан Асанбекович, мен кечирим сурайм, 3-чү жолу жазылып атам. Өткөн жумада тиги ден соолугум боюнча ушул ар кандайга жазылбай калдым белем. Кошумча бир маалыматтар, маселелери бар эле да. Алмаз Акунжанович, көңүл буруп коесуздарбы? Газпром нефть менен жетекчиликтин орун басарлары менен сүйлөшсөм, бир топ проектилер Бишкекте токтолуп калды да. Аны ишке ашырыш деген бир жүйөлүү себептер менен чечилбей атат да. Бирок алардын арасында 1-Май районунда 2025 жылдын январында уже баштала турган Акбосоо конушу турат. Мурас Ордо, Калыс Ордо, Дача Судаку, Тынчтык, анан Белый Пятна деп коет, кичи көчөлөр калып калган да. Ушул боюнча эл ортодо түшүнбөй атат да, себеп эмнеде болуп атат деп. Ушул Кыргыз нефтегаздын өзүбүздүн биздин иштеп аткан адамдар барып элге жолугушуп, себептерин түшүндүрүп, ушундай болуп атат, чоң ири саясий иштер болуп атат деп эле ачык эле айтып эле, анан ушул жылы болбой калды деп, же болот деп, же ооба же жок деп жооп берип коюшсунчу. Ортодо улам депутаттарга кайрылып атышат, эми шайланган аяктан мен депутатмын, мен да улам элдин астына барганда ушуну түшүндүрө албай койдум да. Чалсам алар айтып атат да, азыр деген ортодо трубаларды Казакстан аркылуу, анан Өзбекстан аркылуу деген чоң саясий маселе көтөрүлүп атыптыр. Анан согуш жүргөндүктөн аякта каражат маселеси да көтөрүлүп атыптыр. Бирок былтыр болбойт дегендей болуп атышат да. Эл үмүт этип, элге сөз айтылып калган да 2 жыл мурда. Ушул маселени мен ойлойм деген, мисалы ошол эле тиги бизде деген тиги Владимирская, Брестская, Кустанайская деген 9-январь деген көчөлөр бар, кичи көчөлөр бар. Балбан Таймаш конушунда деген газ кошулдук деп айтылып атат, бирок 65 үй калып калыптыр. Мына Данышман, Кадырман, Кемендер, Аким Бейек деген көчөлөр. Ушундай маселелерди чечиш үчүн элге убагында маалымат берилсе, эл да тынчыйт эле, түшүнөт эле да. Элибиз көп нерсени түшүнүп атат. Бирок ошону деген жеткирип, эл менен түзмө-түз жолугуп, ушул тиешелүү кызматтар айтып коюшсун деп мен суранат элем да. Андан тышкары дагы бир маселе, уже 3 жылдан бери айтып келе жатам. Бишкек асфальт сервистен 1 миллиард каражат урдалат. Бишкекте 50 көчө ошо менен жасалбай калат. 1-Май мен ушу шайлоо округуман 12 чоң ири көчө жасалбайт да. Анан фактически ал адамдар деген уруулар 25 миллион казынага төлөп коет, ошо менен кутулат. Макул эми, ал деген укук коргоо органдарынын иши. Бирок деген ошол көчөлөрдүн тагдыры эмне болот? Эл күнөөлүү эмес да. Ошол көчөлөрдүн тагдырын мен ушул суранат элем өкмөттөн. Бюджетте ушул жээлген акчаны 25 миллионго макул болуп турсуңар, анда деген калган акчаны бөлүп туруп 12 көчөнү жасап бергиле да. Эл улам жазып атат, эл улам жолукканда кайрылып атат, эл түшүнбөй атат да, эмне болуп атат деп. Же мындай кечирсеңер, анда кечирдик деп каражатты бөлүп туруп ушул маселени чечип бериңиздер деп мен өкмөттөн кайрылып суранат элем да. Ушуга көңүл буруп туруп аягына чыгарып бериңиздерчи. Рахмат.